Сүйүктүү көрөрмандар, мына ушинтип биз бейшемби күнүбүздүн жуманын бейшемби күнүндө жаңы саатыбызда кайрадан биз жаңы мейман менен келе отурган учурубуз. Андыктан тааныштыралы, биздин кыргыздын бир жыты жыттанган мыкты инсан десек да болот. Анда тааныштыралы, улуттук аспаптарды жазуучу, колунан көөрүтөргөн уста, биздин маданияттын мыкты кызматкери Мэрбек Манапбаев агабыз конокто. Саламатсыз ба, кош келипсиз. Саламатчылык. Таң эрте өзүңүздүн маанайыңыз жөнүндө сурайынчы, эшиктеги аба ырайы сизге таасир этпеди? Эми эшиктеги аба ырайы нормаль, жакшы эле. Жакшы, күн ачылып келатат, буюрса. Жакшы. Биз баягы кыргыздын улуттук аспаптары жөнүндө, сиз бир канча улуттук аспаптарды жасайт экенсиз, ошону бир көрөлү, сиздин кандай колуңуздан төгүлгөн бир аспаптар чыгат, ошол жөнүндө маалымат алалы деп келип алгага, көрүп турганым кылгыяк экен. Мунун сиз өзүңүз ойнойсузбу, чертесизби же жөн гана жазуучусузбу? Мен бир 15'ten ашык инструмент жасайм, эме аспап жасайм да кыргыздын. Анан ошонун баарын ойной албайм. Анан баары ошончо аспап жасайм дагы ошонун баарын ойной албайм да. Кудай таалам бергенде дагы бир жагына шыкты берип эметип мындай таразалап коюп турбайбы. Анан мага ошол музыкалык аспапта ойноо шыкты берип эптири да такыр үйрөнө албай койдум да. А бирок 15'ten ашык инструментти жасайм. Себеби эмнеде, эмне себептен ушул баягы өзүңүздүн кызыгыңыз жок болуп атабы, мындай бир гана жасоого кетип атабы? Эми муну айта албайм. Мен өзүм аракет кылдым, бирок үйрөнө албай койдум да, үйрөнө албай койдум. А бирок жасаганда бир 15 инструменттен ашык жасайм да. Мисалы кайсыларды жасайсыз? Мисалы дегенде кылгыяк, комуз, комуздун эле 3-4 түрүн жасайм. Жана токтогул комуз деп атпайбызбы? Ошону баягы иштеп үнүн таап аны жолго салдык. Азыр баягы бул инструмент аспапты жасоо өтө мындай татаал иш да, аябай кылдаттык керек. Бир жериңене тайсаң эле бүттү, үнү өзгөрөт да, үнү башка болот. Анан ошон үчүн муну аябай кылдат караш керек да. Конечно, тиги мурунку жасаган усталардын немесинен чыкпаш керек, эталонунан чыкпаш керек. Муну баягы жакшы кылам деп бөйрөктө шыйрак чыгарып бузуп албаш керек. Бузуп албаш керек. Баягы турган турпатынчы. Анан ал ошол бир эталондун ичинде кирип алып анан ичинен баягы үйүн таап өзгөртүүнү өтөрсөңүз болот. Ага уруксат. Анан бул кыргыздын мына кылгыяктын формасы турат. Ушул бойдон жасаш керек дагы анан ичинен ойнош керек да. Сиз баягы ойной албайм деп атпайсызбы? Анан булардын үнүн кантип нормалдаштырасыз, ордуна келтиресиз? Эми ошого мен таң калам. Кудай таала мага ошону берип койгон да. Кайсы кылгыяк же болсо комуз же болсо жетиген кандай жасалып атып кандай үнү чыгат аны жасап атып эле мен билип коем. Мунуку туура, мунуку туура эмес деп эле? Жок, мунуку жакшы чыгат, мунуку орто чыгат. Же болсо мунуку күйгө ылайыктуу, ырга ылайыктуу деп эле ал билинип калат баягы көңүл бурган кишиге. Аны жасайбыз. Анан ошо комуз черткенде гана аксайм да, чертип ошол эметкенде. Ошо а так жетигенди жасайм. Жанагы 1.5 метрлик долбастарды жасадык, доолду жасадык Манастын китебинде алган. Манастын китебинде алган чуубасар деген эмебиз бар. Баягы бул жоокерлик аспаптарда чуубасар деген баягы эки жоо урушуп атканда ошону чапканда ошону токтогондо ошону жасадык, ошону иштеп чыгардык. Сөзүңүз каралчы агай, баягы бир миң укканды бир көргөндөн артык дейт го. Анда бизден атайын видео, кыскача видео түрмөк бар экен, ошону көрүп алганы улантал э. Thank you.
kuyumuz şu kumuz şu çertip koyçu kumuzdu. İlciresini çürük ayıp çıkar doğmuştu. Murat dalı çal tartan sıngan bugu kan barkan. Uşul sonun gülördü ayukkan cendertan kalgan. Мына ушундай ардактуу көрөрмандар, биздин Кыргызстандын баалуулуктары бул улуттук аспаптар деп баса белгилеп айтып кетебиз. Колумда тургандагы бул кылдыяк Кыргыздын тарыхы камтылган Кыргыздын бир байыркы аспаптарынын бири. Дал ушул кылдыяктагы биздин Мирбек агабыз өзү жасап келеткен. Ушул боюнча да токтололчу ага. Мунун жазалуу мөөнөтү канча? Комус менен кандай айырмачылыктары бар? Кандай түйшүктөрү жаратат бул кылдыякта? Эми бул жасалы мөөнөтү дедиңиз. Бул буга деген мөөнөт койбош керек. Жакшы инструмент чыгышы мөөнөт койбойм да. Күтүш керек, э? Жок, мен мөөнөт койбойм. Баланча саатта баланча жасай коем деп мөөнөт койбойм да. Мөөнөт деген сөзү да. Анан бул деген жасалыш керек. Мен мисалы үчүн иштеп атканда 3-4 инструментти коюп коюнан иштейм. Улан берин жасап кайра. 3-4 инструментти чогу баштап коюнан иштей берем. Эми бул кылгыяк болсо өрүктөн, өрүк жыгасынан, төөнүн териси, төөнүн териси тартылат, анан жылкынын куйругу тартылат. Багы бул эркек малдык болуш керек. Ургач эмес, эркек малдык болуш керек. Анан бул дагы жылкынын үнү, кылы, кыл үн бере турган кылы да ошол жылкынын мүнөсүнө жараша болот. Дал ушуну сурайын деп турам. Ушунун баары чогулуп келип, анан кылгыяктан үн чыгарат. Бул анан тиги коостолгон темирлери эмне үчүн темирди аралаштырбасак болбойт деп темирди аралаштырдык. Бул үйүнгө эч бир таасир бербейт. Кармап туруучу. Коостукту эметет. Ал тиги кулагынын эмеси. Тиги бурочусу. Ошо менен жакшы күйлөнүп, жакшы эме болот да. Ошол үчүн ушун. А жаз болсо табылгадан жасалат. Табылга эки башы мүйүз болду да анан жылкынын куйругунан. Башка талдан башка жагдан деле жасаса болот. Эми илгерки ата бабаларыбыз ошо табылгыны эң аз деп деген э? Баалап келген да. Жалгыз сууга чөккөн жыгач ушу да. Мунун эмеси плотносу аябай көбүрөөк, жыштыгы көбүрөөк болуп анан сууга чөгүп кетет. Анан бул жыгачтын пружинасы деп койсок болот да, кургагандан кийин пружина болуп калат. Азыр алдынын баарын кое берсек түптүз болуп калат. Кайра ордуна келип калат. Жакшы. Бул табылгынын касиети ошо да, кандай кургасаңыз ошол форманы жоготпойт. Сынып калбайт, э? Сынып калбайт, сынып көп да сынчын. Бул аттын кылы мен угушумча караганда баягы гүлүк атка дагы таасири болот дейт, э? Бул деген бир 4-5 асыйдан үйдө болуш керек. 4-5 асыйдан үйдө жылкы болуш керек. А бер жагы болсо жаштык кылат, ал ичкерек болуп калат да. Анан баягы кой кайтарган, араба тарткан аттардыкынан жасап койсо аныкы үнү анча чыкпайт дегенди да уктум эле да. Баягы жорго, күлүк ат, аламанга чабылган аттардын баягы жал куйругунан жасалса бул мыкты деңгээлде чыгат деген уктум эле да. Демек ал туура. Туура. Биз баягы тажрыйбадан өткөзүп атабыз да. Сиз баягы жазып жатасыз. Мен бүт мына 32 жыл болду, 32 жылдан бери ушул күнгө чейин тажрыйба кылам да. Муну алып келип, жазып коюп, бул мунуку тиги дегенеке деп анан ошонун баарын салыштырып жасайм азыркы күнгө чейин. Бул салыштыруу бизге аябай керек. Бир эле көз жумуп, бир нерсени үйрөнүп алып, анан көз жумуп жасай бербеш керек. Бул ар бир нерсени баягы эксперимент кылып турсаң жакшы нерселер чыгат да. Бул
кыл ар бир мисалы эми бул жерде кыл көп да, бирок бир кыл деп атпайбызбы? Бул ар бир кыл канчадан 90 кылдай болот менен ошол туурабы? 90 кылы буга жаасына тагылат. Жаасына тагылат, э? Бирөөсү 60, бирөөсү 70 болуш керек. Кайсынысы 60? Сол жактагысы. 70 ана бияктагы. Оң жактагысы 60. А мунун сыры эмнеде? Эмнеге андай болуш керек? Эми бирөө бир кылы ич керек болуш керек. Баягы үйүнү ич керек, ичке үн бериш керек, э? Ичке үн. Бул квартанын тинтагы экөөлө эметилет да, толгонот да. Ошон үчүн ошо ушундай. А бунуку 90 кыл. А бул 90 кыл. Себеби бул баягы көбүрөөк башка. Көбүрөөк берсин. Эми андан көбүрөөк таап койсоңуз, бул аз жакшы. Канчалык көбүрөөк болуп турса, үн жакшы чыгат. Эгер муну үйрөнөм десе, канча убакытта үйрөнүп кетиши мүмкүн? Же анын талабына жарашабы? Шакирттерби? Эми шакирттер муну үйрөнөм десе, эми муну кылгыя, кому, семен бармага эч ким мындай жаса, тигиндей жаса деп үйрөткөнүңүз. Кудай тааламан берген келген. Мен өзүм эле эметип жүрүп, аракет кылып жүрүп үйрөндүм. Анан тиги эмеден сураш керек, черткен кишиден сураш керек. Эсли черткен киши жүрөгү таза болсо айтып берет. Бул жерим мындай туура эмес, тиги жерим туура эмес деп. Жүрөгү таза эмес болсо баары жакшы деп коет, кетип калат. Баягы дос сүйдүрүп айтат, душман күйдүрүп айтат деген сыяктуу. Мен ошону айтып атпаймынбы, жалпылап айтып атпаймынбы. Жүрөгү таза адам айтып берет. Мына ошолордон ошол черткен кишинин кемчилигин оңдогон уста оңолот. Эсли ай сен айта бересиң деп басып оңдобой жүрсө анда оңолбойт. Ушуга токтолгум келип атат. Бул төөнүн карыны деп терисинен дедиңиз. Башка жаныбардыкынан болобу? Бул төөнүн териси дагы бекеринен тандалып алган эмес кыл куяк. Төөнүн териси эчтеги нымдуулукту көп өсүнө жолотпойт. Өсү тартып албайт. Башка уй жаныбарыныкын салсак болот, бирок ал бачым тартып алат нымдуулукту. Бул тери аспабы териден тартылып тери эметкен. Бул аябай нымдуулукту жаман көрөт да, кургактыкты жакшы көргөн аспаптар болот дагы. Ошон үчүн бул нымдуулукту өзүнө тартып албайт. Ошон үчүн тери илгерки ата бабаларыбыз эле билип койгон. Илгери эле булга буга болот, буга бу болот деп эметип койгон. Ошону бузбашыбыз керек да биз. Бул тери эмес, мындай эле баягы комуздукундай кылып капкак жасап койсо, анда мындай үн бербей калат. Мукам мындай үн бербей калат. Негизи ушундай анда жасап көргөм. Жасап көргөнсүздөр. Бул демек териден гана бир териден гана. Ал дагы бир кыл кыягыбыз бар. Мен ананы жакында эле уктум. Кыргызстан эки кылдуу зым кыягы деген. Эки кылдуу зым кыягы. Зым кыягы. Зым кыягы. Зым. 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 Зымдан жазылган. Жана проволока. Ошол зым кыягы деген бар. Может ошол жыгачтан болгон. Тери жок, ошол жыгачтан болгон. Ал сиз аны өзүңүз кармап көрө элексизби? Ал жок Кыргызда, китепте эле калган. Ошону баягы сиз жазуучу катары ойлонуштуруп же планыңыз бар? Ойлонуп атам, ошондо чыгарышыбыз керек. Китепте эмне калса жазууда, ошону чыгарышыбыз керек биз. Ошого умтулушубуз керек. Мына Чубасар деп атпайсызбы? Манас деле калган. Доол да Манас деле калган. Жетиген да Манас деле калган. Биз баягы кыл кыяк комузду эле жасап анан жеке сан деген дагы инструментибиз. Жеке сан. Ал кандай жазып алат? Ал коңгуроо сыяктуу болгон. Ошондо жестен жасалат бул дагы. Анда жасап чыгышыбыз керек. Салбурунчунун долбасы деп атпайсызбы? Долбасы көпкө бөлүнгөн. Салбурунчунун долбасы деген болгон. Муну да иштеп чыгып өз ордуна коюшубуз керек. Аскерлердин долбасы. Конок алган долбасы деген болгон. Конок аларда дүңгүлдөтүп уруп, коноктарды чакырып эметкен. Бул андай ордуна коюшубуз керек. Бул азыр көп иштесек көп нерсе көп да.
Ушунун баарыла келип эле кыргыздын баалуулугу да. Ага. Сиз дагы кандай баалуулуктарды баягы көрүп жүрөсүз, билип жүрөсүз? Эми биз кыргыз болгондон кийин боз үйүбүз менен мактанабыз. Комусубуз менен мактанабыз. Калпагыбыз менен мактанабыз. Анан баягы мен айтарым да, ушу комус, калпак, боз үйдү аяр мамиледе жасасак, усталарга айтарым да, аяр мамиледе. Ошол илгерки формасын бузбай, илгери кандай болгон, ошону эле бузбай жасаса, биз баалуулугубузду жоготпойбуз деп ойлойм. Кыргыздын баалуулуктарын. Анан баалуулуктар көп, мындан жасалбай турган, иштелбей турган эмелер. Мисалы үчүн чүкө оюндарыбызды жоготтук, ойнобой калдык. Чүкө оюндар аябай көп бизде. Кыргызстандын баалуулуктарычы. Айта берсе көп. Бул жердечи унутуп да калып баратат. Бир иш матчка болсо да, ошолор баары унутуп да калып баратат. Эми ушул аспаптарга келсек ага, сизге баягы бөртмө катары күнүнө канча же айына ким тараптан мага ушундай аспапты өзгөчө кылып жасап бер, мындай кылып жасап бер деген инсандар кандай кездешет сизге? Мага көп эле келет. Даже инструменти жок, үнүн туура берет ушун жасап бер деп. Анын жасап өзүн үнү менен эле туура берет. Өзүн үнү менен. Мындай үн коштолуп туруш керек деп. Аны жасадыктан улуу көш деген эмеге. Мен жакында эле эмеге улуттук тиги оркестрга кармалда оросуп калды. Бүт барын баягы кыргыз чыттанган комуздарды жасап бердик. Ою салып бүт барын четкенде баягы оюсу менен болсун деп бүт барын ошондо комуз жасадык. Азыр ошонун дагы долбастары бар. Ошондордун үстүндө иштешибиз керек биз. Баягы көп долбаста. Бир нече долбасты ошол нотага салып, аны күйлөмө кылып жасашыбыз керек да. Азыр ошонун үстүндө иштеп атам. Анан буйрутмалар көп эле келет. Агам да комуз жасап бер дейт, тигин да комуз жасап бер дейт. Анын баарын жасап эле атабыз. Жакшы экен. Билбек ага, ушул сиздин баягы баалуулуктун баарын сактап калыш, сиңирип калыш, жасап калыш, бул эми баягы Кудай тааламан берген деп атабыз. Ошон менен биргеликте булай кыргызда кан коолайт, тукум коочулук деп айтабызбы? Сиздин ата бабаларыңыздан ушундай усталар болгон болсо керек. Мен баягы кан коойт деген туура. Өзүм апам бар, азыр 90-го чыккан. Ал отуруп алып эле өзү шырдак тоюп, өзү эле жасай берчү. Азыр үйдө толтура шырдактар, өзү жасаган. Өздөрү эле оюп. Жанагы төө чепкендерди жасасы, согуп. Ус болчу да, бир сөз менен айтканда. Анан ошол апам жагынан келген. Анан баягы мен өзүм 12 бир туган, 13 бир туган болсом, 13 бир тугандын ичинен жалгыз эле мен устамын. Анан тиги муну эмне менин кызыгым 6-7 класс окуп атканда комузду кармап кандай үн чыгат деп ошол комуздун ичин ачып алып жасаган күндөр болгон. Ушу кенедей эгеси менен 7-нчи класстан башталып атат да. Ошол кенедей эгеси менен ошол комузга кызыкканда комуздун ичи кандай, бул кандай үн чыгат деп анан бирөөнүн комузун алып келип коюп койсо анын ичин ачып алып анан элдер баягы кичинекей кезинде черткенге кызыгат го, дароо эле баягы ичин ачып кандай жасалат деп анан аны туурап жасап көп кылдым да, аракет кылдым. Ошол баягы талант иште кайнаса ал оргуштап чыгат бир күнү. А мен ошонун кезде эле оргуштап эмете бердим. Ошондон бери мына келдим. Ошол балалык кез кайсы айылда өткөн ага? Ошол баягы Атбаш районунун Акчар айылында деген өткөн. Акчарда. Жакшы, мыкты. Бабалардын мурасы, бабалардын салт санасы сакталган жерде өскөн экенсиз ага. Мыкты, ырасык билебиз ага. Сизден комуз өзүңүз
кызмат кылбастан сиздин чыккан баягы аспаптын бардыгы кыргыз элинде кенен жайылып, кенен кызмат кылып аткан учур экен. Кыргызга сиз баягы мактаралык кылып атыптырсыз. Андыктан кыргыз элибизге болгон бир жакшы каалоо тилектериңиз болсо, арна өтсөңүз болот. Ушундай учурдан пайдаландык, эфирден пайдаландык. Эми элибизге эмне каалайсыз? Эми элибизде баягы жерибизде тынчтык болсун. Тынчтык болуп турса, өнүгөбүз, өсөбүз. Ынтымак болсо дагы өнүгөсөбүз. Ошо тынчтык, ынтымак, тынчтык баягы күтүүңүз келди. Түшүм мол болсун, дастарханыбыз кенен болсун деп тилейм. Рахмат, айтканыңыз келсин ага. Сиздин ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ардактуу тилек урманда мына ушундай бизде кыргыздын баалуулуктарын сактап салты салттык музыкага салым кошуп жүргөн биздин агабыз болду. Улуттук аспаптардын устасы, колунан көрдөгүлөр мыкты инсан, маданияттын мыкты кызматкери Мэрбек Манатбаев агабыз бизде конокто болду.